Мына жолду те до конца муну ачтык. Мону эки эле полоса болчу да, могу жерчи. Ошо кичинекей болчу. Биякта бактар бар, бактардын баары көп, алты полоса, алты полоса. Бул жакта храм бар болчу да, аны дагы алып, асан кылып алды. Асан кылып алды. А могу жер көчө могу жерден эле болчу мына. Мына көрдүңүзбү? Мына ушул жерден болчу көчө. Мына биякта, ушул жерден болчу да көчө. Ооба, кенен болду. Эми до конца тияктардын баарын уран жасап. Асранкулова, Саргалчиева, Юнусова, Ленин көчөсү, Нурматова, Солнечная дача, резиденция, Кулматов, Исанов, Шакирова, то есть баардык 22 көчөлөрдүн баарын асфальттадык. 22 көчөнүн ичинен 18 көчөнү бүттүк асфальттап. Ак Тилекке чейин. Өтүп калды. Ашмахунов, Набережная, Краснофлотск боюнча Кокумбей, бул жерде уже үйлөр бүтүп, быйылкы жылы тапшырууга даяр. 625 орундуу мектеп, Төлөкөндө, Мамыт көчөсүндө мектеп, то есть ушулардын мектептин баардыгы азыркы эмеде курулууда. А мореки акыркы позиция могу эме реабилитационный центр, булар баардыгы биздин өзүнүн жергиликтүү бюджеттен ички ремонтторун, эшик терезелерин, фасады, чатырларын оңдоп бүтүрдүк. Кудайым буюрса, бир 15 күнүн ичинде буларды бүтүрүп ишке беребиз.